Бул Эрвиния Стоп деген препарат азыр ушу багбанчыларга эң керектүү нерсе десек болот. Анткени ушул көл областында, Ысык Көл областында бактериальный ожог деген абдан чоң көйгөй. Анткени алма, алмуруттар ушул оору менен абдан ооруп, бири бирине жугуп, бул айыкпай, ошо көп ошо түшүмүн жоготуп коюп атышат дыйкандар. Ошого каршы препарат. Буну деген жылында бир эле жолу эмес, өзүнүн убактылары болот, ошол убактыларында дарылаш керек. Бул биопрепарат, ошол бактериальный ожогко каршы эң эффективдүү препарат десек болот азыркы учурда. Анткени ушул 4 жылдан бери биз сатып атабыз деп калдым, ушуга чейин результатын абдан жакшы көрсөттү. Жылдан жылга көп сурагандар көп. Анткени ушул бир 2-3 жыл мурун, даже андан да көп, Ысык Көл областында эле, азыр ушул бактериальный ожог Кыргызстан боюнча каптап кетти десек да болот. Ошол бактериальный ожогко каршы аябай жакшы препарат. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, жакыныраак силерге көрсөтүп коеюн. Канча сом бул? Баасы 650 сом. 650 сом.